Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн биз Нуриктин атын, туугандар, тартып көрсөтүп, сиздердин бир чыгарып берели, маалыматын айтып, толук мүнөздөмөсүн берели, туугандар. Анда эмесе биз менен чогуу туруп, бул жерде кашка кандай ат экенин, туугандар, сурайлы. Нурик, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай экен, жакшысыңбы? Шүгүр, өзүңүз жакшысызбы? Ден соолуктар, иштер Шүгүр, болуп шүгүр, Нурик. Рахмат. Бүгүнкү чыгарылыш боюнча бир жакшы маяк куралы, а, Нурик? Бүгүн жакшы бир өткөндө айттым го сизге. Баягы Тарбияладык депчи. БТРди тартып атканда мына жерде туруп атты ушул, а? Ооба, Буден. Танчак. Буден. Буден, ооба. Баягы баасы келип калса, сатам деп Ооба, аттым. Баасы келсе, сатабыз дедим го. БТР эмне болду, БТР? БТР көрдүңүз го. Тез сатылып Сатылып тез, кетти. таламан болуп сатылды. Каяка кетти? БТР Аксыга кетти. Аксыга кетти. Ооба. Мына бул эми Дончак менен Буден аргын дедиңби? Ооба, Данчак менен Буден аргын. Бул каяктан келген ат? Бул Ростовдон келген болсо керек. Ростовдон келген. Ооба. Биз ушул жерде эле алганбыз. Ооба. Жашы канча? Ошто эле алганбыз. Жаш 4 жашар болот жазга. А, жазга 4 жашар Ооба, болот. Жазга 4 жашар. Ошондо Алар- чамасы экен да. Ооба, улакка эки үч жолу эле салдым да, Замир ака. Туурусын айтыш керек. Көп. Кааласа келип мындай салып көрө берсин. Кандай барганынчы. Өтө катуу баратат. Пресскалерге деле баратат. Өзү барыштары жакшыбы? Өтө катуу, жакшы баратат. Жакшы барабы? Ооба. Буну боюн Кечээ өткөндө жона 7де чоңулак болду. Ошол жерде эми кымбат аттар хам жүрдү да. Кайсы? Ошол жердечи. Жактабы? Ооба, кымбат аттар хам жүрдү ошол жерде. Мына жакта тай эмне болду, карап кой тайды. Так. Айта бер, айта бер. Ошол жерде 30-40 миң доллар аттар жүрдү. Ушулар хам баратты да. Ошол жерде ошолорго теңелип эле барып атат. Ошолорго тең метең одан хам ашып барып атты ака. Ооба. Жаныбар. Кириши жакшы. Өтө. Ошо катуу кетет, туурусын айтайын да. Какканда. Мен айттым го, кааласа келип любой жерге салып көрө берсең болор эди. Бирок үч жолу салдык бизге келгенден беричи. Бою канча экен бул аттын? Бою 65ке барып эди. 63кө тартып алсын. 65 тартып дебейин, алды. Ооба. Бою бийик, анын жанына Жанына барган барчы. көрөбүз. Нурик. Ат жоош окшойт, а? Ат жоош ага, путу колдорун ба неме кылып өзүм кылдым. Жооштугу мына менин боюм 1.70, мага чама эле ала берсин. 65 болсо, 65 болсо керек да. Буттары таза, а? Путу кол таптаза, шишик пишик жок. Айыбы жок ат. Ака. Өзү дагы чересчур күлүк, Дамир ака. Давай тартың мыякта. Азыр бул немени бир кылып койбойлубу? А, Минип көрсөтсөк кандай? Минип көрсөтөбүз, ака. Минип көрсөтөбүз, а? Ооба, минип көрсөтөбүз, ака, кудай кааласа. Жаныбар сыныям. Так. Так, жаныбар. Так. Туруп калды да, Замир ака, иштечи дагы. Так. Бала Так, бир. так. Нурик, өзүң минесиңби, кандай кылабыз? Мен өзүм белим оорутат эле, бирок минем өзүмчү. А, Өзүм минем, өзүм минем. бир минип коесуңбу? Ооба, өзүм минем. Ана минчи. Кааласа. Жаныбар бык болуп калды да кичинечи. Мында биринчи формаларын тартып алган, анан кийин Бир Ютубта неме кыла берет экен да. Мээрин көрсөт, ана мээрин көрсөт депчи. Путун көрсөт, колун путун көрсөт көрсөт, деп. Колун эми жерден көрүп алды, 7-8 мүнөт тартат. Бирок сиз отуруп тартпай атасыз, туруп тартасыз. Анан кийин неме? Анан ары аттардын ценасын түшүрүүдө, 2000 долларга атты ям улаа гарантия деп. 2000 долларга аттардын улаа каякта гарантия болсун, Замир ака? Баары жок нерсе өзүнүн ценасына карап да. Туурабы? Машинанын деле тазасы кымбат го. Тазасы кымбат, ооба. Буну улагы барат, кымбат болот. Эмне деген кайман аты бар, Нурик? Кайман ат койгон эмеспиз, ака. Кой, ушул жерден, ушул жерден кой. Ушул жерден кааласа элдер комментарий жазып коюшсун. Коюшсунбу? Ооба. Дон деп койбойсуңбу? Билбейм, ушу Данчак менен Буденный аралашып келди, бирок жалпы алып сүйдү эчтеке кылган тийген жокмун. Өзү ошондой экен. Өзү ошол бойдон экен. Эч жерине тийген жок. Калың ат экен, а, бирок, а? Өтө калың мындай. Казыктары. Ооба, казыктарын караң. Баары жакшы. Омуроосу кенен. Омуроолорун да мындай тартың. Мен азыр минем. Кана, бир минип, нары бери бастырайлы. Болду. Бир чапсаң болобу? Көрөбүз, ака, чабабыз да. Чабабыз, а? Ооба, кудай кааласа, чабабыз. Мына, достор, Нуриктин аты. Азыр минип көрүп, чаап көрүп, бастырып, басыктарын көрөбүз дагы, анан акырын баасын айтабыз, достор. Такага кандай турушу? Токага жоош, кароого жоош, мен бир ачкам карайт. Ал жагынан эч кылык көрсөтпөйт, а? Ооба, аяктарынан эме кылабыз. Жеп ичкендери? Жеп ичтер завод. Жемди жегендери? 10 кило, 15 кило берсең, аны жеп кое берет, өтө коро. Көрөбү? Ооба, менин аттарым ушундай коро, бар жок элечи. Жаныбар. Мына нары басылып кой, жетелеп койчу. А бияка. Нургелди, минчи сен. Минчи, Нургелди. Же мен минейинби өзүм? Биринчи өзүң минчи, анан Нургелди мингилесиң. Нургелди, кармап турчу белди. Жедим да, акача суукта. Бисмилла. Чык, айда. Бийик атка миниш эле кыйын да. Кана, бир немесин көрсөтчү. Наракка чыгайлыбы? Наракка чыгайлы, а ошол жака көрсөтөлү. Мына, достор, жерде кашка дончак менен будёндун аргыны, гибрид кашка, туугандар. Ушу мингенде басыктарын көрөлү, басканда кандай экен, туугандар. Жаман кылыктары жокпу, Нурик? Ака, ошум мондай кылыктары жок, ака. Минип үйрөтүп койдук, ака, кудай кааласа. Жакшы тарбияны алып атат. Тарбияны алып атат, ака, тегерет үйрөтүп койгонбуз. Оңго, солго бурчу. Немеси жеңилби, туягы? Өтө. Өтө жеңилби? Нурик, бир ылдыйга кое берсең, кантет? Болду, ака, азыр кое беребиз, ака. Кое бер, а. Кичине формаларын тартайлы. 4 жаш экен, азууларды кандай, сайдыбы? А, тишинен көрсөтөбүз. Тишин көрсөтөбүзбү? Ооба. Мына, достор, турушун көрүңүздөр. Жаныбар сындуу ат экен, а? Өтө сындуу. Эми азыр бул 4 жаш болсо, Жаныбар. мындан бияка эми дагы чоңоюп, керилип. Бул яки. Жоонору. Жоонорот да, чоңоет, ака, кудай кааласа. Коккону үйрөтүп койдук, ака. Бакканда жакшы. Ушундай барат да. А? Мөңкүп мөңкүп баратат да. Такчы дагы бир. А. Түзүк. Эми бир жеңилдигин сынайлы, Нурик. Болду, ака, жеңилдигин сынайлы. Жеңилдигин бир көрөлүчү. Удакка барып көрүп ала берсин, мага дагы жакшы болот, алган адамга жакшы болот. Чаап көрүп ала берсе болот, а? А. Чаап көрүп. Чаап көрүп алсын атам го. Улак булак болсо чакырсын секин. Айткан жерин алып барасың. Айткан жерине алып барам, ака. Кана, кое берчи, кана. Кетиштери жакшы экен азыр. Ылдыйга чапты, эми өйдөгө кандай кетет экен, туугандар, бир дагы көрүңүздөр. Анан баасын силерге угузалы. Мына жазып коеюн. А, түзүксүң, Нурик. Аттын туягы жеңил экен, э? Өтө замыр, ака. Жеңил чуркайт экен. Камчынын деле кереги жок, ака. Дыханияда айып жокпу? Жок, ошум жок, ака. Таноолорунун чоңдугун караңыздар. Мына. Туягына шишик пишик. Замыр, ака, мен ондай ат бакпайм, ака. Кудай сактасын, травма сырамаданчы. Ондай ошум неме бакпайм, ака, мен. Мына. Форма ушундай, достор. Эми мунун баасын канчага коесуң, Нурик? Болсун, ака. Келишти, мындай мощный кылып айтчы. Эми жакшы чыкты да, мындайча айтканда, кызыл чыкты дарбызычы. Кызыл, а? Кызыл чыкты. Тишин ачты, тишин. Алдыңкысы уже сайыптыр. Мындай көрсөтсөм экен, а түшүп атып көрсөтө акырын да. Көрсөтөлү, а? Баасын келиштирчи, Нурик. Баасын канча деп коеюн, Замыр ака, өзүңүз эми айттың, улагы дарбызын жарып койдук, ака, жакшы. Элге карап, Нурик. Аттардын баасына карап. Эми элдер улаа барат, улаа жогот деп эле мындай деп аттардын ценасын түшүрүп атат бекер элечи. Улаа гарант деди, улаа гарант деп аткан аякта 2-3 миң доллар болчу эле. Өзүңүз эми ошондой, ака. Айт. Эми менин колумда эмес, биз нормальныйраак адамдын колунда болгондо башка цена айтат эле. Эми биз билесиз, ака, дыйкан катары айтабыз. Ооба. Беш Вот жарым. сенде көп эле турат, а? Кандай дейсиз? Качантан бери турат? Мени кыйла болуп калды бул. Көп болуп калды, а? 2 ай болду, өттү экен, ушундай болуп калды. Айтчы, айтчы, канча дедің? Мындай кылам, Замир ака, 6000 доллар коем. 6000 доллар. Ооба, келип чабып, ар кандай немеге салып көрүп атам, ака. Мына, туугандар, каймана атын эмне деп коебуз? Жаза кетиңиздер. Номерин экранга жазып койдум, туугандар. Чалыңыздар, сурап, байланышып. Эми 6000 доллар деди, бул айтылыш баасы гана. Ооз дагы жумшак, ака. Ол жумшак экен. Ооба. Дагы буруп койгула эки жака. Мына бияка бур. Тарбияны аракет кылыпсың, Нурик, а? А? Тарбияга мээнетти кылыпсың дейм. Мээнет кылдык, ака. Апарып кой, келе бергиле апарып. Жакшы, Нурик, анда соодаңа береке болсун, э. Рахмат, ака, айтканыңыз келсин. Түшүп, бир тишин көргөзүп коеюнчу. Түшүп кыйнал чыгыш эле кыйын болду, ака. Болду. Оозу хам канап кетти, жаныбар. Мына тиш, ака. Үстү сай эле экен да, үстү. Үстүн сай элек, ака. Сай эле экен. Таштар мына ортоң ичине эми алмаштырып атат. Болду, Нурик, соодаңа береке болсун. Келген адам көрүп алат да. Ооба. Ошо, ака. Ишиңе ийгилик. Болду, ака.